Ассалам алейкум, достор! Жалпы каналыбыздын катталуучулары, мына өзүңүздөр көрүп тургандай эле, бүгүн Самара эжекебизди ушул чайканага чакырып, атайын келип, өзүнүн колунан билеттерди алууда. Байкебизге билеттерди дагы белек кылып берип жаткан учуру. Билеттер арзан экен. Буюрса, концертке келесизби, байке? Келебиз. Ким менен келесиз? Келинчегим менен. Кандай күтүп атасыз? Аз күндөр калды концертке. Самара эжеке, сиз жалпы каналыбыздагы катталуучуларга кичине салам жолдоп, буюрса, концертке саналуу гана күндөр калды, билеттер дагы абдан аз калды, ошого өзүңүздүн, мындайча айтканда, чакырууңузду айтып койсоңуз. Саламатсыздарбы, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер! Буюрса, концертке абдан аз күн калды, даярдыктар мыкты. Өзүңүздөр көргөндөй, бүгүн Баракат чайканасына келип, конок болуп жана ошондой эле көрөрмандарды ушул жакта билеттерди алып кетип атышат. Баарыңыздарды күтөбүз, билеттер абдан аз калды. Буюрса, концертте көрүшкөнчө, саламатта. Урматтуу достор, биз бүгүн ушул Берекет чайканасында Самара эжекебизге өзүнүн колунан билет алабыз деп келип аткан мекендештерибиз абдан көп болуп атат. Биз азыр ушул чайканада, мына, коноктобуз. Урматтуу достор, буюрса, билеттер абдан аз калды. Алдыңкы рядтар калбай калган себептен биздин азыр колубузда 800 рубльдан 4000 рубльга чейинки билеттер калды. Урматтуу достор, кудай буюрса, Кремль сарайында 23-октябрда кечки саат 6да жолугабыз. Абдан жакшы, Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу кыргыздын кымча бел кызы, таланттуу кызы Самара эжекебиздин үнү тарыхта биринчи жолу жаңырмакчы. Урматтуу достор, сиздер дагы келип, өзүбүздүн мекендешибизди, өзүбүздүн эжекебизди келип колдоп кетиңиздер. Буюрса, концертте көрүшөбүз. Урматтуу достор, жана дагы биздин каналга катталып, жанындагы коңгуроону басып кеткенди унутпаңыздар. Буюрса, концертке чейинки даярдыктар туурасында каналыбызга кенен кенен видеолорду жүктөп киргизип турмакчыбыз. Кудай буюрса, достор, 23-октябрь кечки саат 6да Кремль сарайынан жолугушабыз. Андыктан баарыңыздар сак саламатта туруп, аман болуңуздар.